Саламатсыздар YouTube көрөрмандары. Бүгүн биз акыркы Тажикстандын куралдуу агрессиясынан кийин Кыргызстандын эли кандай болду, кантип өзгөрүп кеттик. Албетте бул бизге абдан бир чоң таасир этти. Кыргызстандын эли биз үчүн бир чоң стресс, шок болду. Эми бул канчалык бизди өзгөрттү жана бул өзгөрүүлөр, бул нерсе бизге кандай таасирин берди, кандай ой жүгүртүүгө мажбурлап атат бизди, кандай ойлорду ойлонууга мажбурлап атат. Ушул тууралуу келе бүгүн бир сүйлөшүп көрөлү. Мисалы келгиле Японияны эстейбиз. 13-кылым 1274 жыл Японияга Чыңгызхандын ыкпагы Хубилай хан кемелерине бүт өзүнүн армиясын жүктөп алып, тим эле укмуш килейген флот келет ата. Ошо жылдардын бою, ошо жылдардын баягы ошо жылдар үчүн бул өтө мыкты чоң флот. Японияны басам деп баратат. Эми бул согуш бул толтура биз өтө кыска айталы. Себеби өз ичинде толгондук кой, мамилеси болгон. Ал дипломаттардын жөнүндө дипломаттардын башын кыйып салат, тигинтет минтет. Кыскасы биз билчү нерсебиз монгол аскери ошол маалда эң күчтүү аскер, ошол маалда жабдыктары эң модернизацияланган пооракты колдонуп атат, күкүртү колдонуп атат, гранатаны, жанакы фугасный граната окшогон нерсени катапультага салып ыргытат да. Ошондой нерселерди булар биринчи колдонуп атат монголдор. Ал жылдары бул өтө чоң мыкты техника болчу согуш жүргүзүүнү. Ал жылдары аны тиги япондук самурайлар көрүп жүрөгү түшүп калышкан. Караңгыда моундай эле от учуп келип жерге түшүп жарылып атса, окуй бизге тиги кудайдын каары келди, бизге аждар кол салып атат дегендей ушундай аябай эффектиси күчтүү болчу да. Мындайча айтканда монгол армиясы өтө күчтүү болуп келет. Япондуктар ким эле ошол маалда? Япондуктар баягы мындай феодалдар да, баягы баарыбыз японбуз деген түшүнүк жок. Бул клан, бул тиги клан, мен башка клан, жердин башы феодал турат, хозяин, аны астында самурайлар турат, андан кийин дыйкан, баягы феодальная раздробленность деп коет эмеспи? Ушундай акыбалда, бирок сёгунат уже бар. Сёгунат арты калтанып калды да. Хёдзе Такимуна ошондо каршылык берет. Ошондо Хёдзе Такимуна япон аскеринин башчысы болуп чыгат да, ошо монголдорду тоскондо, монголдор менен урушканда. Тарых боюнча монголдор эки сапар жасат, экөөнүндө тең кырылышат, тайфун болуп кетет. Ошо тайфундун эсебинен тайфун өтө чоң жардам берип коет да. Жана ошентип монгол эчтеке кыла албайт да, япондуктар коргонуп калышат. Бирок ошондо япондуктар кандай эле мына феодал дедик. Анан япон эли өзү жана самурайлары булар өтө мындай романтик болушкан, аларда мындай намыс, анан мен воинмун, мен мындаймын деген тиги намысын өзүнө аябай бийик туткан, ушундай баягы воинская романтика деген болгон да. Самурайлар ушундай болчу. Алар чын эле ишенчү, моундай чыгып карама каршы тиги өзүңдүн душманың менен моундай эркекче мушташып, мындай кылычын алып чыгып алып, мен мындай кландын жигитимин, мындайдын уулуумун, анан менин атым мындай, сен кимсиң? Макул, кеттик, анда экөөбүз чабышабыз деп. Самурайлар ушундай эле да. А монголдор эмнени гана кылган жок, кимди гана басышкан жок, ким менен гана урушкан жок. Алар ушунчалык согушка чыңалып калышкан, аларга эч кандай романтиканын кереги жок болчу. Аларга жөн гана жеңиш керек да, болду. Алардын аскерлери да ушунчалык күчтүү, алардын тиги аскер башчылары да ушунчалык согуш деген эмне билишет, стратегия деген эмне билишет. Кыскасы өтө чоң күч келет ат Япониягачы. Япония буга чейин сырттан эч кимден андай чоң коркунуч боло элек болчу. Япониянын эли эч качан сырттан андай чоң күч ага кирип, аны басып алчудай мындай чоң бир коркунуч болгон эмес. Ошондо Япония тиги дагы бунун баары аскер кесип, тиги самурайлар чыгып, тигинтип чыгып алып мушташам десе, монголдор эмне, алардын башкача да мушташкан. Анан моундай самурай туруп алып, сенсиңби монгол деген, анда азыр экөөбүз мушташабыз деп кылычын алып чыгып, өзүнүн тиги ритуал символикасын кылыч жакты бир монгол келип бияка чапып кетет, бирөө келип биякта сайып кетет. В общем, самурайлар жүрөгү түшүп калат да. Булар вообще адам эмес экен, булардын мушташканы да башкача экен, булардын укмуш экен. Жүрөгү түшүп калышат. Биягынан килейген жалындап от учуп келет ат. Биягынан булардын мушташкан ирети да башкача. В общем, Япония элине бул абдан чоң мындай стресс, шок болот да. Бирок жанакы тайфундардын эсебинен жана башка көптөгөн факторлор болот. Кыскасы Япония туруштук берип калат, Япония аман калат. Бирок ошондо Япониянын элине биринчи жолу ушундай сигнал болот да. Биз биякта клан болуп урушуп атсак, өз ара, сырт жактан сокку урганда, окуй, биз көрсө баарыбыз бир экенбиз да, биз көрсө японец экенбиз баарыбыз, окуй деп. Ошону менен бирге Япониянын прогрессивдүү элдери, прогрессивдүү калкы ким эле? Ал албетте самурай, сёгунат, мындайча айтканда курсагы ток адамдар. Алардын ойлонгонго мындайча айтканда мүмкүнчүлүгү бар да. Алар ойлоно баштайт, алар түшүнө баштайт. Кой, биз элибизди
элибиздин элибиздин коомубуздун тыкыздыгын, коомубуздун жалпылыгын күчөтүш керекпиз. Мындайча ошол жылдары өтө чоң жана буддизмдин ар кайсы агымдары болчу, ар кайсы бул клан мындай буддизм агымына таянат, бул клан башка. Ошентип ушундай Япониянын баягы бөлүнүп турганы ошо монголдордун соккусунун эсебинен Япон эли калыптанып атат да. Ошол маалда ошол эле Хёдзе Такимуна ал деги эле аскер башы бул мисалы Хёдзе Такимуна ал дзен буддизм жактоочусу болгон жана ошону колдоочу да. Ошону менен бирге ал түшүнчү да деги эле аскерлер ар дайым мындай илим тарапта болот да. Аскерлер себеби аскерлер ишти көрүп атат да. Аскерлер тигиндей монахтарын чыгып алып ошол жылдарда Японияда чыгышкан да монахтар жанакындай ой көрдүңбү биз момундай тиги монах баарыбыз монтип монастырьга отуруп алып тиги сырткы күчтөрдү чакырып тайфунду чакырдык, ошо биз тайфунду чакырган үчүн сен жеңдиң деп тиги сёгунга айтып атышат да. Эми ошол маалда ошо сёгунаттар, самурайлар алар билчү да тиги тайфундун циклы бар, тайфун кайсы бир жылдын кайсы бир кезинде күчөйт, кайсы бир кезинде тынч болот. Анан мындайча айтканда ал аскерлер тигинтип тиги монахтарды карап ооба кыйраттым, бул монголдор тайфундун циклын билбейт болчу, эмкиде тайфундун циклын үйрөнүп билип алып анан тайфун жок маалда келсе эмне кылат элең, ошондо эмне кылабыз деген мындайча коркунуч пайда болуп калат да. Анан ушул коркунуч коомду алдыга түртөт, Япон элин алдыга түртөт, бириккенге, сёгунаты күчтөнгөнгө. Ошентип самурайлары сёгунатка тиешелүү адамдар коомубузду күчтөндүрүш керекпиз, коомубузду биргелеш керекпиз деген процесстер жүрө баштайт да. Жанакы аскерлер менен жана жрец монахтардын карама каршылыгы жана Трояда да жакшы көрсөтүлгөн. Тура Гектор айтат да, тиги жаткан гректерге барып кол салыштын кереги жок, Троянын дубалдары бийик, биз отура беребиз депчи. Анан тиги жана жрец чыгып алып айтат да, мен эртең менен көрдүм чымчык учуп баратып, Посейдон тиги колуна жыланды кармап алып туруп, демек Посейдон кудай бизди колдойт, азыр гректи барып чачыратабыз деп. Анан ошондо да Гектор кинодо көрсөтүлгөн, ошондо да Гектор айтат эмеспи, эй сен согушту билесиңби, типа мен аскер башы, мен билем согушту, же сен монах троп, сен сүйлөйсүңбү дегендей аскер башчылар менен ошондой духовенство, жрец, монахтардын ортосунда тарыхта ар дайым мындай бир аз келишпестик болуп келген да. Эми макул, ушу менен Японияны токтотобу. Бирок сөздүн кыскасы, Япония ошо Монголиянын сырткы соккусунан кийин өзүн Япон эли экенин түшүнүп, өзүнүн коомунун биримдигин, бекемдигин, жалпылыгын камсыздоого аракет кыла баштайт. Мындайча айтканда централизацияны көздөй жыла башташат да. Эми дагы бир башка мисалды карап көрөлү. Бул Египет жана Наполеон. Ошентип Египетке Наполеон 1798-1801 жылдары кол салып атат. Эмнеге кол салып атат? Англия менен кырылышып атат. Анан тиги анын баарын айтып айтканга убактысы жоктур. Ал жөн эле бир фрагмент карайлы да. Наполеон келатат Египетти көздөй, ошо өзүнүн флоту менен. Ал жылдары Египет ким эле? Ал жылдары Египет бул Осман империясынын карамагы, Осман империясынын бир провинциясы. Анын башында кимдер отурат? Анын башында мамлюктар. Мамлюк деген кимдер? Мамлюк бул керек болсо арабтарды эмес, бул Кавказ менен жанакы Восточная Европа, Балкандагы жанакы кичинекей кулчулуктун эсебинен келип калган кулчулуктарды сатып алуу, соода эсебинен келип калган кичинекей кул балдар да. Алар кийинчерээк согуш аскерлер болуп, мындайча айтканда спецназ болуп, ошентип аягы Египетти башкарып калышат да. Эми ал чоң, алда өзүнчө бир процесс болгон тиги мамлюктардын бийликке келиши. Бирок кыскасы, ошол жылдары Наполеон келатканда Египеттин башында ким турат? Ошо мамлюктар турат. Андан кийин Египетте араб элдери, андан кийин такыр эле дыйкан жөнөкөй элдер, бул ошо Египеттин баягы коренной жительдери, аборигендер да. Алар араб эмес. Ошо арабка чейинки элдер да. Эми ошондо элестетсеңер, мындайча айтканда мамлюктар деген кимдер? Мамлюктар бүт бийлик алардын колунда. Нил өзү эле бай өлкө, ал жылдары өтө мыкты. Нил өтүп атат, баягы түшүмү мол болгон жакшы жерлердин ээсинин баары мамлюктар. Соода сатык, өнөр жай, ар кандай жанакындай темир чыгаруучу, алтынды, жанакы ювелирный изделия жана башка соода сатыктын эң кирешелүү жерлери. Кыскасы бүт коомдо болгон байлыктардын ээси мындайча айтканда мамлюктар болуп турат да. Ошентип Бонапарт келди, мамлюктарды басты, чачыратты. Ошонун баары аскерге кесип, ошо Египеттин элине контрибуция коюп атат. Мындайча айтканда Бонапарттын өзүнүн пландары, согушта пландары өтө чоң. Анан ошо Египеттин элине налог салып атат да. Египеттин эли еще Бонапартка акча төлөш керек болуп атат. Ошентип Египеттин эли кыйналып калды.
ошондо Египеттин эли да мындайча айтканда сокку алды да сырттан. Жылдары Египет эли кандай эле, ой биз укмушпуз, биз мындай мыктыбыз, тиги башка Марокко, тиги тиги башка Сирия, Палестиналарды кара, ой аларың эптеп эле турат, центр Осман империясы центр, аягың мыкты, бирок андан кийин эле эң бай биз деп турушат. Эми чынында эле Осман империя ошол жылдары Египеттен колу алсырап калган. Формалдуу түрдө Египет Осман империясын карачу, бирок бюджеттин 3% эле берчү Осман империясы. Мындайча айтканда Египет өтө мыкты, өтө мындай бай да. Анан Египеттин эли да өзүн аябай жогору сезишкен да, биз укмушпуз депчи. Анан эле биз укмуш мусулманбыз, биз кыйынбыз деп атса эле ар жактан капырлар келип эле, Наполеон Бонапарт деген, ал келсе көрсө анын техникасы да күчтүү экен, аскери да күчтүү экен, баары мыкты болуп чыгып атат, жеңилип калып атышат. Ошентип Египеттин эли мындай сокку алып атат. Ошону менен бирге Египеттин эли да сигнал алып атат. Елке, көрсө биздин иретибиз, биздин коомубуздун ыкмасы андай деле мыкты эмес экен да. Көрсө биз бирден болсо утуп кала турбайбызбы бирөө менен таймаша кетсек дегендей, мындайча айтканда сигнал кетет да элге. Анан өз ара кырылыштар болот. Тиги жактан бияктан Осман империясы ошо Египеттин бийлигине сактап калам деп өзүнүн пашаларын жөнөтө берет. Анан башка мамлюктар кайра келип орто жолдон англичандар да аралашат, француздарды аягы кууп чыгышат. Өз ара төңкөрүштүн үстүнө төңкөрүш, баягы коварство, предательство дегенде эми укмуш тиги мамлюктун аскерлерине кел, парадка кел, парад кылабыз деп туруп кырып таштайт парадтан. Мамлюктардын өзүнө кел, элдештик болду, кел отуруп чай ичип, элдештик деп кел, үйгө кел деп, анын курал үйдөн тиги сарайга кирип бараткан жеринен куралдарын алып кирип ошол жерден өлтүрүп, в общем укмуш аябай чоң интрига, аябай чоң предательство, коварство бүт баары ошол жакта болуп атат да. Ошондой чоң кырылыштардын эсебинен аягында Мухаммед Али чыгат. Мухаммед Али ошо согуш Мухаммед Али ошо Египеттин, бүгүнкү күндөгү Египеттин түптөөчүсү болуп эсептелинет. Эми Мухаммед Али кандай болот? Ал ошо элдин, Египет элинин прогрессивдүү күчтөрүнүн өкүлү болуп калат да. Себеби Египет эли ошондо сокко уруп калгандан кийин ойлоно баштайт, ар бир элде карама каршылык пайда болуп баштайт да. Биз Египет, биз мыкты жашап атабыз деп жүрсөк, биз эң кыйынбыз деп атсак, булар Бонапарт келип манкабызды алып салды. Анан кийин мамлюктар кайра келип алды, анан кылышты. Бирок Египеттин эли болду, мамлюктун бийлигине уже чыдабай калды. Себеби Египеттин эли дыйкандары, алар баягы эмедей да, Россияда помещиктер кандай жашаган, тиги крепостное право кандай болгон, Египетте деле ошондой болгондо эч укугу жок жөнөкөй элдин коомдун өнүгүүсүнө катышууга эч мүмкүнчүлүгү жок. Жанакы жөнөкөй элдердин, Египеттин өзүнүн элдеринин аскерге кирүүгө да мүмкүнчүлүгү жок. Аларды бул мындайча айтканда коркок, бул аскерге жарабаган эл деп аларды дыйканчылыкта эле кармап турушчу. Соодагерлердин да налогун көбөйтүп салды, алар да кыйналып калышты. В общем, элдер прогрессияны каалап калган да, элдер боштондукту каалап калган, элдер көбүрөөк укукту сурап атат. Себеби эл кыйналып кетти да. Ошол маалда Мухаммед Али чыгып, элдин өкүлүнө өзүнүн убадасын берип, болду, мен элдин өкүлүн аткарам, мен элди колдойм деп, ошонун эсебинен ушу политикалык жеңишти жеңип чыгат. Политикалык ушу баягы өз ара чыр-чатактарды жеңип чыгат да. Бирок чынында эле Египет элинин прогрессивдүү күчү болуп чыгат. Ал көптөгөн жерлерди эми мамлекетке которуп таштайт да. Конфискация, кыскасы ошо жерлерди, көптөгөн түшүндүү жакшы жерлерди мамлекеттин менчигине которуп салат. Баягы дыйкандарды аскерге албай аткан, ал вообще ал эчтеке жарабаган элдер деп аткандарды ал аскерге ала баштайт. Ал жылдарда буга чоң баягы консервативдүү күчтөр чоң каршылык кылат. Бул кашкалдактарды аскерге эмне кылып атасың? Булар чу дегенде эле качат. Булар согушканга даяр эмес деп. Бирок Мухаммед Али ошол үчүн прогрессивдүү болгон да. Себеби ал түшүнгөн, биз Египет сырткы күчтөргө туруштук бериш үчүн биз өз ара күчтүү болуш керекпиз. Коомубуздун жалпылыгын көбөйтүш керек. Коомубуздун тыкыздыгын көбөйтүш керек. Ал эмне демек? Мындайча айтканда коомдун биримдигин, коомдун ынтымагын, аны кантип көбөйтөбүз? Бирөөбүздү сен тетиги жер иштете берчи, сенин ишиң эмне, сен аскерге да жолоп эле кой десе, ал тарынып жүрө берет. Ал мүмкүн керек болсо коомго иштеп бергиси келип атат. Ага да мүмкүнчүлүк бериш керек. Ага да аскерге катышканга мүмкүнчүлүк бериш керек дегендей. Жанакындай элдерине мүмкүнчүлүк бериш керек. Жанакындай усталарына жана башкаларына. Ошонун баарын түшүнүп турган адам эле да. Мухаммед Али өзүнүн реформаларынын ичинде ошентип жерди мамлекетке таандык кылып салды. Мындайча айтканда централизация кылып атат да, централизация власти. Библиотека ачылып атат, светтик илимдерди алып келип атат, Европадан илимпоздорду алып келип атат. Мурда ал жылдары жөн эле мындай диний гана илимпоздор болгон да, мисалы. Бул уже Европадан илимпоздорду алып келип атат, физика, химия дегендейчи. Жана ошондо ошону менен бирге эң незги аскердик күчтөрдү да, аскердик илимпоздорду алып келип атат. Жана өнөр жайларды өркүндөтүп атат. Өнөр жайларды ошо өнөр жайын ээлерине берип атат. Мындай айтканда прогрессивдүү ыкмаларды кылып атат да. Ошону менен Египетте чын эле өркүндөп кетет. Чын эле бүгүнкү күнгө чейин ошо Мухаммед Али
Египеттин негиздөөчүсү, ал мындайча айтканда чоң герой Египетте. Мухаммед Али өзүн мен Египеттин Петр Первыймын деп айтчу. А жанакы жергиликтүү калк жанакы армияга алып атканда, ага каршы болуп аткандар, алардын тукуму эмгиче Египеттин армиясына армия кылып аткан ошол адамдар да. Мындайча айтканда ал коомдун ичиндеги керектүү прогрессивдүү нерселерди кылган, реформаларды кылган. Ошол менен Египет күчтөнүп калган. Ошентип Мухаммед Али Египеттин тарыхында өтө чоң роль ойногон адам да. Эми ушунун баары кайдан башталды эле? Ушунун баары Бонапарттын соккусунан кийин башталган. Бонапарт соккондон кийин эл түшүнгөн да, бир өзгөрүш керек, кокку эмне кылабыз, кантебиз дегендей. Анда да ар кандай күчтөр болгон, ар кандай чыккынчылык. Эми бул өтө чоң процесстер да. Бирок кыскасы Бонапарт сокконго чейин булар беймарал жыргап жашай беришкен. Биз мыктыбыз, биз өтө кыйынбыз деп эле. Бонапарт соккондон кийин, Бонапарт аларды контрибуция төлө дегенден кийин алар ошол мамлюгунан көңүлү калган. Анан алар түшүнүшкөн, бизге башка ыкма керек, башка коомдун куруу ирети керек деп, общественный строй, башкача общественный строй керек деп. Эми ошо прогрессивдүү көпчүлүктүн прогрессивдүүлүккө умтулганын ошо Мухаммед Али ишке ашырган. Ошол себептен ал ошол жердин лидери болгон, ошол жердин герой болгон. Ошо менен Египетти токтотобу башка бир мисалды көрөлү. Эми үчүнчү мисалды да айтып кетиш керек. Бул 1812 Наполеон Бонапарт Россияга барат. Эми Россияга Наполеондун армиясы 600 миңдей солдат болот. Ажылда ал Европа үчүн эбегейсиз чоң, анчалык чоң армияда чогулуп көрө элек. Тиги орустар айтат армия 12 языков деп. Мындайча айтканда Европанын сборная армиясы болот, бүт Европа элдеринин топтому сыяктуу болуп калган да. Эми 600 миң аскери менен Россияга кирип баратат. А Россияда болсо болгондо эле 200 бирдемке болсо 200 бирдемке эле миң аскери болот да. Мындайча айтканда Россиянын Наполеонго туруштук бере албайт болчу. Наполеон ойлогон азыр кирип барып эле талкалап туруп эле тиги орус королун багындырып туруп эле чыгып кетем депчи. Себеби өтө күчтүү болчу армиясы. Эми бирок ал 1812 жылы толгондугу кино бар, мектептен өткөнсүңөр, баарыңар билесиңер ал тарыхты. Аны баягы сүйлөштүн кереги жок. Кыскасы Наполеон кирет да, маңка сагып, тала болуп атып, аягы чыгып кетет. Солдаттар ушунчалык жүдөп калат, что биздин азыркы шарамыга деген сөзүбүз бар го, шарамыга что-то шарамыжничать дейт го. Ошол сөз ошол маалдан калган да. Ал француздар шеремье дегени ал милый друг дегени да. Солдаттар такыр ачка калып, талада калып, анан көрүнгөн тиги дыйкандарга келип эле шеремье, типа милый друг, мага бир аз нан берчи, өлүп баратам дешчү экен да. Ошентип шарамыга деген сөз келип чыгып атат да. Эми макул. Бизге керектүү, бүгүнкү темабызга керектүү жерлери кайсы? Наполеон кирип баратат. Наполеон Россияга киргенде, Россия кандай эле? Россияда крепостное право деген бар эле. Дворяндары турат, тиякта крепостнойлор турат. Эми дворяндарды баарыбыз билебиз, туурабы? Офицерский дом, анан бояре, дворяне, өзүнчө эле укмуш, баягы эме да. Как упоительны в России вечера, деп, бокал шампанского, хруст французской булки, деп, Марья Ивановна, посмотрите, какой меткий, деп, Валька, ну-ка вот эту бутылку шампанского, ну-ка понеси вон туда, деп, аны карматып, атып, ахаха ухуху деп жыргап жүрүшөт тиги дворяндар. Ар жагында карапайым эле кара нанга урсак тойго жүрөт, Герасимге окшогондор. Эми крепостное право эмне экенин түшүнүш үчүн тиги Тургеневдин Герасим менен элестесек болот да. Дудук, бойдок, мындайча айтканда кул да, крепостное право. Эми ошо байкуш кызды сүйүп калды, Татьянаны. Татьянага татыктуу кыз болчу, ал экөө бири-бирин сүйүп калат. А жанагы помещицасы жөн эле баягы аларга тиги ичкүйлүк кылып эле Татьянаны тиги байкуш эмес тиги чал алкашка карматып коет да. Мына сен ушуну аласың деп. Ал билген Герасим Татьянаны сүйөт, Татьяна Герасимди сүйөт, бирок экөөнүн башка ошосун каалаган эмес. Жөн эле баягы ичкүйлүк менен да. Анан байкуш Герасим ошо Татьянага болгон өз махабатын, мээримин, сүйүүсүн, арманын топтоп келип баягы жүрөгү толуп калып, анан кокусунан күчүктү таап калып атпайбы, тиги Татьяна кетип калгандан кийин. Анан ошо күчүккө төгүп берип атпайбы бүт болгон өзүнүн мээриминчи. Ошол үчүн тиги Дудук аны ошол үчүн муму деп атат күчүгүн. Анысы аз келгенсип тиги эмеси хозяйкасы ушунчалык байкуш орустун карапайым калкы ушундай начар акыбалда турган дыйкандары. Ал ошо күчүктү да барып өлтүр дейт. Киносунда аны көрсөткөн эмес. Тургеневдин өзүндө биз баарыбыз билебиз. Ал күчүктү мешокко салып, мешоктун оозун байлап, тиги сууга ыргытып, муму чөгүп өлөт ошентип. Аны чөктүргөн Герасим өз колу менен чөктүрөт. Ушунчалык укугу жок болчу. Ушунчалык дыйкандардын акыбалы, кадимки карапайым элдин акыбалы ушунчалык Россияда начар болчу да. Мына крепостное право дегенибиз. Эми Наполеон кирип келатат. Наполеон кирип келатканда орустун армиясы улам баягы качып атат да, отступать этип. Анан ошондо жанакы дыйкандар төңкөрүлүш кыла баштайт, анча мынча поместьялерди өрттөп, помещиктерди өлтүрүп, в общем, аякта да өзүнүн баягы чоң жаңжалдарды чыгып атат да. Ошол маалда кийинки тарыхчылар айтат да, эгер ошондо француз
тиги Бонапарт дыйкандарды колдоп койгондо, макул мен силерге курал жарак берем, мен силерди колдойм деп койгондо, ошол өзүнүн жана крепостнойлору тиги өзүнүн дворяндарын сапырып жиберишмек деп айтышат да. Себеби элдер ушунчалык кыйналып турган, элдер тиги Наполеонго келип айткан учурлар да болуп турду, бизге курал жарак берчи, биз өзүбүз эле тигилерди сапырып жиберебиз депчи. Башка тиги эмелер боюнча Наполеон ошондой жерди көрүп, бир поместьени көрүп, поместье ушунчалык өрттөлүп, кырылып, элдерди тиги помещиктерди өлтүргөн да тиги ач дыйкандар, баягы төңкөрүш кылабыз дешипчи. Анан ошондой зверстволорду көрүп Наполеон айткан сөзү бар экен да, мен буларга азыр колдоо көрсөтүп койсом, булар боштондук эмне экенин билбейт, булар зверство башталат. Россиянын ичинде кан төгүүлөр тим эле миңдеп, кан төгүүлөр, варварство, зверство башталып кетет. Мен военачальникмин, мен мындай адам эмесмин деп макулдугун бербей коет деп дейт да. Наполеон кантсе да бул мыкты адам да, ал айткан, мага Россиянын бир гана политикалык моюн сунуусу эле керек болду, тиги дыйкандар менен ал маселени өзү чечсин депчи. Мындайча айтканда ал түшүнүп турганда, эгер азыр дыйкандарды колдой ийсем, бул ящик Пандора болуп кетет депчи. Дыйкандар бүт жерден төңкөрүш чыгара баштайт да, Россиянын ичи өзү хаос болуп жатып калат деп. Эми бул баягы бир тарыхчылардын версиясы деп коелу. Кыскасы ушундай акыбалда туруп атат да. Ушундай акыбалда Россия, Наполеон кирип келип атат Россияга. Бирок Россиянын аскерлери антип минтип атып, кыскасы Бородинская битва тиги болуп атып, Россия Наполеон жеңилип качып чыкты. Ошону менен Россиянын элине мынчалык терең эч ким кирип келе элек да. Наполеондо эми картаны карасаңыз, Глейген Россия, кенедей Европа, Москвага чейин кирип келип атат да. Мындайча айтканда, Россиянын эли, царская Россиянын эли мынчалык соккуну терең кабыл да башынан өткөзө элек. Башкача айтканда, прогрессивдүү күчтөр сигнал алды да, ошо эл эле сигнал алды да. Ошентип Россиянын прогрессивдүү күчтөрү, ал ким? Ал албетте баягы эле дворяндар да, баягы эле Европадан билим алып келген Россиянын жигиттери. Эми алар ошо Наполеондон кийин аларга да ой кетет да. Мындайча айтканда, Наполеон барып Египетке кандай сокку кылса, монголдор Японияга кандай сокку кылса, Наполеон да Россияга ошондой сокку кылат да. Анын эсебинен кимдер пайда болот? Прогрессивдүү калк пайда болот. Прогрессивдүү калкы ким болгон? Ал декабристтер болгон. Декабристтер баары билимдүү жаш балдар болгон. Алар Европадан билим алган. Анча-мынча аларды соттоп атканда, алар бирөөсү айтат, мен французча сүйлөгөнгө уруксат бергилечи, мен орус тилин начар билем дейт. Ушундай болгондо, ал жылдары орус тили азыркыдай өнүккөн мыкты тил эмес эле да. Ал жылдары француз тили аябай күчтүү болчу. Орус тили жаңы өнүгүп келүүнүн бир кайсы бир өз баскычында турган. Мына биз азыр кандай орусча жакшы сүйлөсөк, кыргызчага караганда кыргызча кыйналып такалып сүйлөйбүз. Себеби китеп илимди баары орусча, ошол себептен орусча сүйлөйбүз. Ошондой эле Россияда болгон. Россияда башынан ал заманды өткөзгөн. Аларга француз тилинде сүйлөшкө жакшы болчу. Кыздарына тиги, Мария Ивановна, хотите я вам стихотворение расскажу деп француз тилинде стихотворенияларды айткан. Орус тилинде эмес. Ушундай замандар болгон да. Эми ошолор Европаны окуп келип, Европанын жашоосун көрүп, анан бияка келип түшүнүп атышат да, Европада эч жак буржуазный революция болду. Европада могу пушка жасаган уста жана башкалар, алар укмуш бай адамдар, фермерлери да жакшы жашайт. А биздин могу байкуштар карачы, араң эле жүрүшөт. Буларың азыр баягыдай француз окшогон бирөө кирип келсе, буларың биз үчүн согушпайт, буларың ооп кетет тияка. Себеби курсактары ач. Буларың мындайча айтканда түшүнүп атышат да. Коомго боштондук керек, коомго прогрессивдүү ыкма керек, коомго ынтымак, биримдик керек. Ошол эле крепостнойлорду таарынтпастан аларга да укук бериш керек. Аларды мал кылып эле, кул кылып эле карай берген болбойт. Крепостной правону отмена кылыш керекпиз, монархияны отмена кылыш керекпиз, конституция деген керек деп башташат. Экөө эки жакка туруп алып тиги декабристтер конституциянын эки вариантын жаза башташат. Эми декабристтер баягы өз ара эле мындай тил табышпай калганда, бирок алар прогрессивдүү күчтөр болгон. Алар ошо Россияга жакшылык каалап, Россиянын өнүгүүсүн эңсеген адамдар болгон. Жана алардын бүт айтып аткан сөздөрү чын эле прогрессивдүү күчтөр болчу. Эгер ошондо крепостной правону эртерээк жокко чыгарып, ошол усталарга мүмкүнчүлүк берип, Европада көрүп атышат да, усталарынын өзүнүн цехтери бар, бай адамдар, буржуазный революция болуп атат аякта. Бизнесмендер, Англияда, Францияда уже бизнесмендер коомго аралашып атат. Дворяндардын бизнесменби? Жок, ал дворяндардын жөн эле ээлери да жөн эле. Ал башын оорутпайт, момундай пушка жасап чыгайын, минтейин деп башын оорутушпайт. Мындайча айтканда, усталарга, жер иштетип аткан дыйкандарга көбүрөөк мүмкүнчүлүк берели. Ошолор биздин коомду алдыга түртөт. Аларга кичине мүмкүнчүлүк, боштондук бериш керекпиз деген прогрессивдүү идеяларды декабристтер айтып чыгып атат биринчи. Эми макул, тарыхты карап эле айтып коюш оңой тура. Ошол эле Япония менен жанакы Монголиянын салгылашуусу, тиги монгол аскерлеринин салгылашуусун карап, ооба бул ушул жылдары Япония мондай тыянак чыгарып, мондай прогрессивдүү өзгөрүүлөрдү кыла баштады. Мухаммед Али молодец, анын реформалары, Египеттин элин
аз аз жерден ошо держава кылып сала жаздады, аябай өнүгүүгө алып келген деп. Ошол эле декабристтер да мыкты. Декабристтер элдин укугун, декабристтердин прогрессивдүүлүктү эмне, ал коомдун жанагы ынтымагында, коомдун биримдигинде, коомдун жалпылыгында укуктук жалпылык болуш керек деп айта башташкан да. Мындайча айтканда, ал эмне демек? Ал демек дыйкансыңбы, адамсыңбы, кимсиң? Баягы буржуазный революцияга тартылышкан да, Европада, бизде да ошондой болуш керек деп. Адамдардын укугу бирдей болуш керек. Мына бул кыйын иш десе, демек буну кыйын пушка жазып атса, демек бунун иши жүрүш керек, демек буга жол бериш керек дегендей. Макул Франция, Японияны айттык. Ооба, Япония соккунун аркасынан бир момундай улут боло баштады. Макул ошону менен бирге централизация боло баштады, сёгунат күчтөнө баштады жана башка. Макул ооба, феодалдуу күч, феодальная раздробленностьтан мындай императорго, мындай биримдүүлүккө, бир мамлекет деген түшүнүккө кете баштады Япония. Монголдор соккусунан кийин. Макул Мухаммед Алинин реформацияларын алсак, ооба, ал чынында эле дыйкандарга да мүмкүнчүлүк берип атат. Эми мамлекетти күчтөндүрүп атат. Тиги мамлюктар жөн эле, мамлюктар да мындай айтканда феодалдар болгондо, ошол эле дворяндар, ошол эле помещиктер да мындайча айтканда. Жок, аларды сапырып атат да, мамлекеттин элементтерин кийирип атат. Ошол эле буржуазная революция кандай болсо, ошо буржуазная революциянын жетишкендиктерин, себеби ошол жылдары буржуаздык, мындайча айтканда, капиталисттик строй, бул прогрессивдүү строй эле да. Ошону кийиргенге аракет жасап атат, ошолорду кийирип атат. Ошону менен бирге прогрессивдүүлүктү алып келип атат да. Эми макул, ошол эле декабристтерди айттык. Ооба, декабрист чынында эле Россия өтө артта калган Европадан. Европа укмуш алдыга чыгып кеткен, буржуазная революциясы болгон. Ошонун эсебинен ишчилер, бизнесмендер, мындайча, буржуазная революция деген эмне? Буржуазная революция деген бул колунан келген адамдар бийликке келиши да. Илгери буржуазная революция же феодализмде канчалык кыйын уста болбо, канчалык кыйын аскер болбо, канчалык кыйын изобретатель болбо, сага жол жабык, мындай коомго, бийликке жол жабык. Сени тиги феодалдар карап, ар кандай герцог, ар кандай лорд, дворянин, помещиктер сени карап, чернь, алды жазаганыңды келе маякка кой, өзүң бар, тияка бар, тетиги кара нанды ала кет, тетиги бөтөлкө самогонду ала кет, бар, ыраазы бол деп койчу да, мындайча айтканда. Буржуазная революция колунан иш келген адамдардын бийлиги деп койсо болот. Колунан иш келген адамдар, мындайча айтканда, уста болосуңбу, жерди кыйын иштетесиңби, изобретатель болосуңбу, тиги Эдисон сыяктуу, Липтон, Дюпондар сыяктуу, ушундай баягы колуңан келип атса, демек сенин ишиң жүрөт, демек сен жашаганга укугуң болот мыкты, демек сенин бийликке чейин өскөнгө укугуң бар. Бул буржуазная революция. Мындайча айтканда, буржуазная революция бул деловой адамдардын, колунан иш келип турган адамдардын бийликке келүүсү. Бул нормалдуу көрүнүш. Ошол жылдары феодализм урап атканда, буржуазиялык строй, бул албетте прогрессивдүү строй эле, бул албетте мыкты строй болчу да. Россия бул жактан артта калган. Ошол себептен декабристтер ошо буржуазиялык, мындайча айтканда, капиталисттик ыкманын прогрессивдүү жерлерин өзүбүзгө кийрели, биздин мамлекетибиз өнүксүн, биздин дыйкандарыбыз өнүксүн, биздин коомубуз бир ынтымагы көбөйсүн, күчтүү мамлекет бололу деген аракеттер менен тиги декабристтер чыгып атат да. Эми анын баары жакшы, макул. Эми биз кантебиз? Эми анын баары тарых, анын баары жакшы. Бизде эмне? Бизде баары барбы? Бүт азыр айтып кеткен нерсенин баары бизде бар. Бизге кайсы бүгүн прогрессивдүүлүк? Биз үчүн прогрессивдүүлүк эмне? Биз укук жактан баарыбыз теңбиз. Кыргызстандын эли, улутуна, динине карабастан баары тең укуктуу. Баарыбыздын мүмкүнчүлүгүбүз бар. Каалаган тамагыбызды жегенибизге, каалаган билим алуубузга, каалаган медициналык жардам алуубузга, каалаган тиги бийликке депутат болом десең, пожалуйста, депутат бол. Пожалуйста, ага да жол ачык сага. Мындайча айтканда, юридикалык жактан, моралдык жактан баарыбыз теңбиз Кыргызстандын ичи, туурабы? Бирок ошого карабастан баары бир коомубузда кандайдыр бир теңсиздик турат. Кандай теңсиздик? Ал теңсиздик бул албетте экономикалык теңсиздик. Мындайча айтканда, байлар менен, колунда акча бар менен, колунда акча жок адам. Бизде бай менен кедейлердин ортосундагы аралык өтө чоңоюп кеткен. Мисалы, ошол эле Баткендеги балабыз жөнөкөй мектепте сабак окуйт, Бишкекте бир укмуш мыкты частный школага барган экөөнүн билим алуусу такыр 2 башка. Тиги Баткендеги баланын акчасы жок андай мектепке барганга, Бишкектеги балабыздын акчасы бар. Ошол үчүн ал ошондой мыкты мектепке. Кыскасы, экономикалык айырмачылык бүгүнкү коомдо өтө чоң. Бул деги эле капиталисттик доордун бир чоң проблемасы. Эми капиталисттик иреттин ичинде мындай теңсиздикти жоюунун ыкмаларынын бири бул албетте налог.
мисалы Американы алсак, Америкада сен акмак бол, сен укмуш, мындай ыплас, өтө начар адам кандай гана кылмыш кылбасын, сага мындай баарына кечиргенге, баарын караганга даяр мамлекет. Бирок эгер сен налог төлөбөй койсоң, болду, анда сапырышет. Сени да ошо сен налог төлөбөгөнгө жардам берип койгон адамды да себеп алар туура түшүнүп турат да. Коомдун, мамлекеттин биримдигин сактап туруучу элемент бул бир гана налог. Капиталисттик ыкмада бир гана налог. Башка ыкма жок. Мисалы биздин кайсы бир медигибизде капиталисттик ыкма ичинде кара көлгө барып гинеколог болуп иште дейбиз. Кимибизди айтабыз? Ал барбайт. Ал буяка келип бир аз больницада иштейт, анан кийин частный бир клиникага кирип кетет, болду, кара көлгө барып жан кыйнап ошол жака эмнеге бармак эле? Жок, барбайт. Капиталисттик ыкма менен, рыночный система менен ага аяка барыш үчүн ага мындайча айтканда выгодно болуш керек. Аяка выгодно эмес. Акчаны бары Бишкекте аяка барыштын кереги жок. Ошол үчүн ал барбайт. Кантип аны аяка баргызабыз? Мамлекет, капиталисттик ыкма ичинде мамлекет ага кошумча үстүнө төлөп бериш керек. Ошондо барып иштеп берет. Ошондо барып ар кайсы айылдарга ветеринарлар иштеп берет. Тиги нарының болобу, тиягың болобу, жайыттарды бөлүштүргөндөй бир өзүбүздүн бир тиги агрономубуз чыгып, ар кайсы малчыларга сен бул жайытка бар, эми болду, эмки жыл сен тиги жайытка барасың деп жана башка. Бунун баарын сырт жактан, мындайча айтканда, коомдун жалпылыгын күчөткөн бир инструмент болуш керек. Ал ресурс. Ал ресурс налог эсебинен гана келет. Капиталисттик доордо башка жок. Эми бул союз кулагандан кийин буну Аскар Акаев налоговый системаны иштеп чыгыш керек болчу. Адилеттүү, калыс налоговый системаны. Аны иштетип чыгара алган жокпуз. Ушунча жылдан бери иштекке кыла алган жокпуз. Ошол себептен биздин коомубуз ичиндеги айырмачылыктар ар дайым өтө чоң боло берет. Баткендеги элге жардам беребиз десек, мындай өзүбүздүн чөнтөгүбүздөн чыгарып жардам бере алабыз. Коом катары бир иретке салып жардам бере албайбыз, себеби налог төлөбөйбүз. Ошол эле аскерибизге курал жалак алып бериш керекпиз дейбиз. Баарыбыз даярбыз, макул, чын эле акча чыгаралы, минтели тигинтели. Бирок иш жүзүндө ал налог аркылуу эле кетиш керек болчу. Бирок налоговый системабыз талкаланган да. Ал батыш элдери буну бизге атайын ушундай мыйзамдарды бердиби, жокпу, ал башка маселе. Бирок иш жүзүндө башка айла жок. Мына бүгүн бизге болгон сигнал жана биздин Кыргызстанды алдыда күтүп аткан процесстер мына ушундай. Илим жолу менен сүйлөсөк, эгер илим жолу менен сүйлөсөк, анда албетте социализм. Мындайча айтканда, коом ичиндеги байлыктын баарын ортого салып, анан коомдун киреше пайдалуу, капитализмде эмне пайдалуу болсо, что выгодно, то и делать. Кылган нерсенин баары выгода үчүн, акча жаа үчүн жасалат. А социализмде коомдун муктаждыгы үчүн жасалат. Коомго керекпи? Тетиги нарындын, тетиги кычагында бир айылында суусу жок экен. Бизнесмен барып суу чыгарып берсең, бизнесмен айтат: мага не выгодно, мен барып эмне кылам, аяка барам деп. А социализмде аяка элге суу чыгарыш керек бекен. Болду, анда мына мояктан бөлүп акча бөлөбүз, барып чыгаргыла дейт. Ооба, социализм жөнүндө айтсак жакшы. Социализм чынында эле илимий сөз менен айтып келгенде чын эле өтө кызык, өтө жакшы ирет. Бирок бүгүн социализм жөнүндө сүйлөөгө өтө биздин баягы социализмди сырткы күчтөр да кылганга мүмкүнчүлүк бербейт бизге, биринчиден. Экинчиден, биз өзүбүз кыла албайбыз. Социализмдин иреттин, мындайча айтканда, плановый экономиканын иреттин, социализмдин бир методдорун колдонуш. Бул деген өтө чоң чебер, өтө чоң илимдүү адамдар керек. Ошол эле Карл Маркстын Капитал китебин өтө жакшы түшүнгөн адамдар керек. Бүгүн мамлекет үстү жактан налог системасын иштетип чыкканга аракет кылат. Бизнести мындай кысып, ошол жерден бир акча өндүрүп, ошол менен бирге ар кайсы бир кредиттерди алып, ошону менен коргонууга, курал жаракыбызды дайындап, сырткы аскердик агрессиядан коргонууга даярдык көрүп баштайт. Башка ыкмасы жок. Биз ылдый жактан эл катары туура түшүнүш керекпиз. Биз баары бир налог төлөйбүз кийинчерээк. Кийинчерээк эмес, азыр мына налоговый системасын иштетип чыгара баштайт, ошол менен налог төлөй баштайбыз. Анан кетсин деп эле кыйкыра бербестен биз эл катары түшүнүш керекпиз. Мамлекетибизди сактап калгыбыз келеби? Баткендеги элибизге жардам бергибиз келеби? Анда налог төлөш керекпиз. Башка ыкма жок. Суроолор болсо комментке жазыңыздар. Укканыңыздарга чоң рахмат. Өтө чоюп, кызыксыз айтып салсам кечиресиздер. Бирок айта кетейин, кыргыз тилинде мындай темаларда, ошол эле политэкономиянын темаларына, социологиянын темаларына, философиянын темаларына сүйлөшүү өтө кыйын. Ошол себептен мындай бир аз чаржайып, кызыксыз айтып берип атсам кечирим сурайм. Ошол менен бирге укканыңарга чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.